Ассалому алейкум, партнерлор, Глобуста иштеп аткан туугандар, жердештер. Глобус, бул сайт бизге реклама көргөн үчүн акча төлөп берет, билесиздер. Аздан төлөп берет, бирок мелочь, мелкий расходторго, телефон счетко, ошондой немеге иштесек болот. Бир тыйын коротпойбуз, убакыт деле кетпейт, өзүңөр билесиңер. Азыр мен ар 10 күндө, бир неделяда бир акча снимать этем кирип, 5 доллардан 10 долларга чейин топтолуп калат. Ошо дагы азыр арадан 10 күн өтүптүр, 6 доллар топтолгон экен. Азыр мен ошону видео тартып, ишенбегендерге көрсөтөйүн дегем. Азыр WebMoney кошелегим, бул электронный кошелек. Мына, көрүп атасыңар, долларовый кошелек биринчиде турат, рублевый кошелек 233 рубль. Биз Глобустан бул жака акчаны которгондо доллар менен келет, анан долларды биз обмен валютага кирип, рубль кылабыз. Көрдүңөр, азыр долларовый кошелекте 5 доллар 73 цент бар. Бул жактан чыгам, Глобуска киребиз. Глобуска киргенде финансы деген жер бар. Мына, менде азыр 6 доллар 8 цент топтолду. WebMoney кошелекке кирем. Канча снимать этебиз? 6 доллар. Кошелегим уже сохранить этилген, ошон үчүн автоматически чыгат. Z менен башталган, бул долларовый кошелек. Окей кылам. Мына, платеж в обработке. Окей. Эми финансын текшеребиз. 8 цент калды. Көрдүңөр, достор. История платежиге кирсек, мына, эң астында 6 доллар деген обработкада турат. Эми мына, 1 доллар 22 цент, 51 цент, акырында 5 доллар 25 цент, 7,5 доллар. Ушинтип снимать этип келатам. Оң жакта үч точканы бассак, сайт деген жер болот. Ал жака киребиз. Полный версиясы. Кирип, команданы көрүп, лидер баштап, биринчи местода топ 100 адамды көрсөк болот. Мына, мен өзүм никим, бул сайтта кыргыздар аз үчүн кыргыз бала деп сохранить этип койгом. Атымды жазсам, өзүмдүн атым Рустам, фамилиям Тешебаев. Бул жакта статистикага кирсек, доска почета. Так, азыр туура эмес болуп калды. Доска почета. Мына, общий сайт, всего выплачено 293 доллар, 884 доллар. 293 884 доллар. Мына, ушу булар лидерлер. 6619 доллар. Мына, экинчиде бир кыз турат, 4300 доллар болуп. Ушул жерден мен деле тапсаңар болот. Мен где-то 900, где-то 1000 местого жакын жерде турам да. Ошол жерде, если кызык, интерес болсо, кирип, листать этип, мына, ошо доска статистикага кирип, доска почетко кирип, листать этсеңер, мен деле турам. Общий снимать эткеним где-то 25, почти 26 доллар снимать эткем. Акча которгонубуз, акчабыз кээ бирде бир суткага чейин чозулушу мүмкүн, кээ бирде бир сааттын ичинде түшүп калат. Мен азыр өзүм көрсөтө кетейин силерге. Башта жаңы киргенде силер деле бул жака бир акча снимать эткенде, ушул жактан өзүңөр тапсаңар болот. Бирок бул жакта жылан көрдүңөр, азыр 33 доллар. Кыргызстандын флагы жок бул жакта. Эмнеге дегенде, Кыргызстанга 2 ай болду барганына. Мына, уже меники уже акча, мына, 839 местода кыргыз бала, 25 доллар бар болчу. Андан бери азыр 6 доллар снимать эттим, ошо менен 31 доллар 98 цент. Мына, 839 местого турдум. А бул жакта выплата деген жерде азыркы учурда кимдер, мына, через час дейт, час назад да, 7 доллар. Ботагаз дейт, Аманиязова, Ботагаз Аманиязова, Константин Волошин 2 доллар, 7 доллар, Казакстан, Армения. Азербайжан, Россия, Украина, основной ушул мамлекеттерде. Бул себеби дегенде, бул сайт 2013-жылдан бери иштейт экен, август. Ушул мамлекеттерге биринчи таркаган. Биздин Кыргызстанга майда, 2017-жылы май айында барыптыр. Ана кыргыз Перизат Жаныбекова дейт, 1 доллар 33 доллар и 33 цент снимать этиптир. Көрүп атасыңар, кыргыздарга эми таркап, уже кыргыздар эми уже бул сайтка кирип, уже иштей башташты. Ошон үчүн, достор, силерге эмнени айта кетет элем: кирип иштегиле. Реклама бул сайтка эмне кээ ойлойт, кирип бирдеке. Эң основнойу, кирип регистрация болуп кой, болду. Кааласаң, команда топто, каалабасаң, өзүң иште, өзүң реклама көрүп. Просто интернетиң жанып турса, ошондо реклама келип турат бат баттан. А если көбүрөөк иштейм десең, личный ссылка берилет. Ошол ссылка менен досторуңду, туугандарыңды чакырсаңар, ошол ссылка менен кирип регистрация болгон адам силердин командаңарга тура берет. Азыр мен командамды эле көрсөтүп коеюн силерге. Ошо ар бир чакырган адамыңардан силерге, көрүп атасыңар, утур обновление кылган сайын 886 болду. Команда деген жерге, мына, команда тура берет адамдар. Ошолордун көргөн рекламасынын 10% доходу силерге түшүп турат ар бир көргөн рекламасынын. Если өзү 0,070 цент алса, ошонун 45и силерге түшөт. Общий 110 берилет, 70ин аларга берет, 40ын силерге берет, ушундай сыяктуу да. Ошо, достор, азыр акча мага пока келе элек, обработкада турат, в обработке, көрүп атасыңар. Келгенде дагы видео тартып жиберип коем. Ошо, достор, убакытты кетирбей, кирип ойногула, кирип иштегиле. Анан ушул мен тарткан видеону өзүңөрдүн чакырган партнеруңарга, түшүнбөгөн досторуңарга жиберсеңер болот, ишенбеген досторуңарга. Анан класс баса кетсеңер, YouTube каналга жазылып койсоңор, мен ар жаңы видео тарткан сайын өзүм жүктөп турам, силерге автоматический оповещение болуп барып турат. Ошо, иштегиле. Мындай сайт жок болсо деле керек азыр ушундай төлөп берген. Көп эле сайт, көп эле ишенбейт лохотрон деп. Лохотрон сайттар эми көп толтура, бирок бул реально, кирип отзывдарын окусаңар болот. Ошо, достор, видео менен бөлүшүп койсоңор, силерге чоң, терең ыраазычылык билдиребиз. Дагы көрүшкөнчө саламатта тургула.